Абайлашыбыз керек. Негизинен бюджет жасай турган иштердин баардыгын ошол Ариске тапшырып атыпсыңар. Арис өзү ким бүгүн? Анын макамы кандай? Мен жооп берсем болотпу? Арис коммерциялык эмес уюм катары иштейт. Биз билебиз, Аристин ким экенин билебиз. Макамын айтып коюңузчу, макамы. Биз мамлекеттин атынан карыз алып атабыз, сиздерге берип атабыз. Мамлекет ортомчу гана болуп атат. Бул жакта, бул долбоордо Арис аткаруучу агентство болуп белгиленип атат финсоглашение боюнча. Мен түшүндүм, окуп атам мен дагы. Эмне үчүн силер болуп калдыңар деген суроо туулуп атат. Силер кимсиңер? Макамыңар кандай? Мамлекеттик ишканасыңарбы? Өкмөттүк ишканасыңарбы? Кимсиңер? Өкмөт катары, өкмөт тарабынан, министерство финансов тарабынан Арис дайындалган болчу, аткаруучу агенттик болуп. Бул долбоордо. Жетекчиңер ким силердин? Азыркы учурда директор пока жок, мен аткаруучу орун милдетин аткаруучу болуп иштеп атам. А ким дайындайт директоруңарды? Директорду бизде байкоочу кеңеш. Байкоочу кеңеште ким кирет? Байкоочу кеңеш 21 мүчөдөн турат. Ал жака беш министерстводон кирет, администрация президентадан кирет, анан министрлер кабинетинен кирет, андан тышкары неправительственный сектордон кирет, анан органы местного самоуправлениядан мүчөлөр кирет. Арис бул азыр Чолпон айым айткандай аябагандай көп акча алды. Таза суу департаменти менен биргелешкен көптөгөн миллион, миллиарддаган сом алдыңыздар. Эми карап көрүңүз, бүтүндөй бюджеттин жасай турган жумуштары. Аристин эмне тиешеси бар бул жерде? Мына Разаков шаары боюнча 450 орундук мектеп, 300 орундуу мектеп Бозгун айылында, 450 орундуу Корук айылында участкасында мектеп, бала бакча, үч бала бакча, төрт мектеп, беш мектеп Мурза Патча дегенге чейин келип. Анан ушунун үч долбоор жасап атасыңар, Разаков шаары боюнча да, Баткен шаары боюнча да. Бүт баардыгынын долбооруна 480 миң доллар сурап атасыңар. Бул кайдан чыкты? Эсеби кайдан чыкты? Себеп жасала турган иштердин көлөмү ар башка болуп атат да үч жерде. Ким эсептеп чыкты ушул 480 миң доллар? Мен жооп берсем. Долбоор түзгөнгө кетет деп. И долбоорду ким түзөт? Бул 480 миң доллар деп баягы предварительный расчет менен жасалган, ориентировочный расчет менен. Бул такталган. Сиз кечиресиз, сиз кечиресиз. Мына биз Америкада Луизиана штатында болдук. Мындан бир канча жыл башта. Луизиана штатын билесиздер, калкынын саны боюнча Кыргызстандан чоң штат. Ар бир дыйкандын фамилиясы жазылган. Бюджетин карап чыктык биз. Бир бөлмө бюджети. Смит канча алат, Джон канча алат, пахтага канча берет, кызылчага канча берет, жүгөрүгө канча берет. Фамилиясынан бери бар экен. А силер бир килтейген областты жасап атканда азыр Чолпон айым айткандай алып туруп, бул жерге момунча беребиз, момунча суу түтүгүн тартабыз, бул жерге момундай дренажный канал курабыз, буга момунча тонна солярка кетет экен, иштеген трактористке момунча төлөп беребиз, көзөмөлгө алуучу кишилер момунчадан айлык алат деп жазсаңар эмне болот? Барбы ошондой сиздерде? Жок да. Дүңүнөн жасап койдуңар, урматтуу кесиптештер, караңыздар, абдан кылдат окушубуз керек. Биз ар бир кагазды кылдат окушубуз керек. Долбоор жакшы, маселе жок. Бирок бул мамлекеттин атынан алынып аткандан кийин Баткен областтык администрациясына тапшырсак эмне болот? Жоопкерчиликти ошолордун мойнуна жүктөсөк эмне болот? Алар эмне иш кылат? Мектепти дүйнөлүк банк каржыласа, анын аткарылышын Арис көзөмөлгө алса, жергиликтүү жетекчилер эмне кылат? Плов жейби? Же барып лента кыркабы? Эмне иш кылат алар? Эмне үчүн силер Ариске берип атасыңар? Максатыңар эмне? Барбы жооп? Эмне үчүн деген суроо берип атам мен. Мен сизге бере элекмин, Асия айымдайсызбы, сизге бере элекмин. Анан сизге да бериле турган суроо бар. Мен азыр өкмөттүн атынан сүйлөп аткан мырзага берип атам. Эмне үчүн Арис? Жок, эмикиде эмес, бүгүн жооп бериңиз. Сиз жооп берет деп могул жерге жазып жиберип атат сизге. Министриңиз келе албай атат. Буга жооп бере турган киши келе албай атат. Эмне үчүн эмикиде жооп бересиз? Жолу болбойт. Сиз Жогорку Кеңешке баратам, комитетке баратам дегенде, сиз жоопту билип келишиңиз керек ушул жерге. Мен кечире албайм, кантип кечирем сизди? Себеп биз 38 жылдан кийин биздин чеберелердин мойнуна жүк артып атабыз бүгүн. Ошолордун ырыскыларын Аристин оозуна салып берип атабыз. Арис бүгүн жесин, а чеберелерибиз кийин силерге төлөп берет деп атат. Ошол милдетти мен алып атабыз да. Ошондогу ушул чечимди кабыл алган чоң ата, чоң энелерге наалат деген сөздү угабыз кийин биз. Арис айым, эгер сизде жооп берсеңиз, бериңиз. Эмне үчүн силер болуп калдыңар? Эмне үчүн бизде Айыл чарба министрлигинде суу департаменти бар, таза суу менен камсыз кылуу директорлугу бар? Алар эмне кылат? Кечирип койгула мени, эмне жумуш кылат алар? Эмне үчүн? Себеби эмнеде? Жок, өкмөткө тапшыра албай атат, себеби өкмөт сабатсыз болуп атат. Түшүнүп атасыңарбы? Биринчиден. Экинчиден, жоопкерчиликти тартуу жеңил болуп атат. Сиздерге шылтап коет. Өкмөттө сиздер иштей турган ишти иштей турган киши жок. Диплому да жетишпейт, сабаты да жетишпей атат. Мен, Чыңгыз Азаматович, түбүнөн каршымын мондай позицияларга. Түбүнөн каршы болушубуз керек. Мына карасаңызчы эми. Булар дейт, асфальт курат экен. А жол министрлиги эшек такалайбы? Силердин канча техникаңар бар жол кура турган, айтпайчы? А эмне кыласыңар техникаңар жок болсо? Демек, ортомчусуңар. Силер дал-далчысыңар. Силер ортодо жүргөн бир ашыкча звеносуңар. Силер жетекчиликке кирип салам айтканды билесиңер. Кантип кол койдуруп чыгышты билесиңер. Мен аягына чейин сүйлөйүн деген көптөгөн суроолорум бар эле. Мына жоопту алгандан кийин өзүңүздөр көрдүңүздөр, урматтуу кесиптештер. Министрдин орун басары да жооп бере албайт. Аристин өкүлү болуп жетекчилик кызматты аткарып аткан айымыбыз да жооп бере албайт. Мына жерде Айыл чарба министрлигине тапшырган компоненттерди караңыздар. Мына комитет по отбору продуктивных партнерств деген, мына ушул деген чайкоочулук деген түшүнүк. Кыргызча эле айтып коюшубуз керек. Чайкоочулук. Аристе иштеп аткан азаматтарыбыз очойгон акчаларды алат, айлыкты. Анан булар каалаган кишилерди кеңешчи кылып алат. Кеңешчи, консультант кылып алат. Обл администрацияда иштеп аткан бир дагы жетектөөчү адис бул программага кирбейт. Ишенип коюңуздар мага. Анан долбоор керектүү экен, керектүү, сөзсүз түрдө керектүү. Жазылган укмуш, керемет, сулуу жазылган. Аткаруучу биз кыргыз өкмөтү болуш керек, жергиликтүү мамлекеттик администрациялар болушу керек. Аристин эч кандай тиешеси жок бул жерде. Акча берсеңер, ар ким жасай берет. Мен муну четке кагууну сунуш кылам. Мен конкреттүү сунушум ушул. Бул келишимден баш тартпашыбыз керек, бирок аткаруучу жагын, аткаруу механизмдерин, жоопкерчиликтүү инсандарды, башка кишилерди, тийиштүү министрликтерди тандап келүүсүнү сунуш менен четке кагышыбыз керек. Рахмат. Рахмат, Адахан Кимсанбаевич, эске алынсын. Асель Женишевна. Азыр. Сизге берип. Баракелде, мына ушул жерден токтоңуз эми. Көрдүңүзбү, мына тамашалашам деп олтуруп, чындыкты айтып алган кыргызбыз биз. Бул алдын ала гана долбоорлор дейт, а силер бул жерди колдоп койгула, андан кийин кандай долбоор келишин өзүбүз билебиз кийин дейт. Көшөгөнү жабабыз, көшөгөнүн артында чечилет деген маселе бул. Же мен туура эмес түшүнөмүн кыргызча? Булардын баарын азыр могу сметалары, мен сметаларды айтып атам да, предварительный смета. Булардын баары проектно смета документация даярдагандан кийин такталган суммалар чыгат. Ошол такталган сумма менен кетет. Азыр предварительный расчеттор. Мен дагы бир жолу баса белгилеп айтам: ошол Азия өнүктүрүү банкы менен Кыргызстандын ортосунда келишим түзүлүп, биздин көптөгөн айылдарга таза суу чыгарылган. Бир жылдан кийин, сел жүргөндөн кийин, таза суунун түтүктөрүнөн балекети да калган жок, бирок жоопкерчиликти эч ким тарткан жок. Биз төртүнчү чакырылышта дагы Айыл чарба министрлигине ушул маселени койгондо, кечирип коесуздар, каражатты башка кишилер алган деген жоопту укканбыз. А төлөгөндө ким төлөйт? Төлөгөндө Кыргызстандын эли төлөйт. А ошолдогу жоопкерчиликтүү деген кишилердин 15 000 долларга чейин айлык алып отурушкан айына. Бирөөнүн дагы жыты да жок азыр Кыргызстанда. Бүт чет өлкөдөн келген кеңешчилер, консультанттар, анан Ак үйдө иштегендердин жакындары. Айлыктарынан эсиң ойт. Биз бул жоопкерчиликти жол курууну жол министрлигине, суу менен камсыз кылууну айыл чарба министрлигине, суу департаментине, анан жергиликтүү баягы ишчилерди, ишканаларды түзүү боюнча областтык, Баткен областынын өзүнүн администрациясына бермейинче иш ордунан жылбайт. Барганда губернатор менен аким колун жайып отура берет. Кечиресиз, бизди аралаштырбай атат деген жоопту угабыз биз. Туурабы, жолдош министрдин орун басары? Акча кимде болсо, жетекчи ошол болот да. Акча Аристе болуп атпайбы. Эмне үчүн областтык администрация болбойт? Эмне үчүн шаардын мэри болбойт? Рахмат чоң, Адахан Кимсанбаевич. Адахан Кимсанбаевич, сөзгө. Рахмат. Ошол маселе талкууланып башталганда эле биринчи сунуш түштү да. Ошо келген ирети менен эле добушка коюп отура берсек, ошондо эле чечилип калмак. Добушка кандай болуп коюлушу керек? Кийинки жумада булар өзгөрүп кетпейт, өзгөрүлүшү кыйын. Муну өзгөртүрүш үчүн кожоюндардан сураш керек. Кожоюндары чет өлкөдө жүрөт. Аристин кожоюндарынын бүт баары чет өлкөдө. Акча бере турган инсандар да ошол жакта жүрөт. Азия өнүктүрүү банкы деп атат. Азия өнүктүрүү банкы менен маселени чечиш үчүн Манилага барыш керек. Мына Нарын областындагы таза суу долбоорун ишке ашырып аткан ошол Азия өнүктүрүү банкы, алардын кеңсеси Манила шаарында, туурабы, Аристин айымы? Жок, Азия өнүктүрүү банк, бул Дүйнөлүк банктан алып атабыз. Эми мен сизден сураган жокмун да. Бул кишинин айтуусу боюнча Азия өнүктүрүү банкы менен иштеп атат Нарындагы таза суу долбоору. Азия өнүктүрүү банкы кеңсеси Манилада. Мен ошону айтып атам. Анан маселенин баардыгы ушундай айтылып кетти. Бюджетке кирип калган деп шашылыш түрдө бизди кыйнап койду деген сөз угулду, эгер туура көрсөңөр. Бул бюджетке кирип калган акча экен. Бюджетке кирип калган акчаны өкмөткө тапшырбай, эмне үчүн биз Ариске тапшырып атканыбызды эми мен ачык айтып коеюн, жигиттер. Бул баягы пулду адалдоо да. Бул жанакы Аристин ичине кирип алган 5-6 киши бар, ал жакта өздөрүнүн кишилери бар, жетекчилери бар. Булар кыргыз өкмөтүнө караганда ошол жактан келгендерге көбүрөөк отчет берет. Ошолордон көбүрөөк көз каранды. Кыргыз өкмөтүнөн көз каранды эмес булар. Мен биринчи сүйлөгөндө сунуш киргиздим, муну четке кагалы. Эмне үчүн? Кесиптештер, туура түшүнгүлө. Ушунусун мындай кылалы, кийинкисин антпегиле, э? Кийинкисин антпегиле деген менен биз үчүнчү долбоорду колдоп берип атабыз, кийинкисин антпегиле менен. Мына кечээки 80 миллион долларлык кредитти дагы макул, кийинкисин да антпегиле деп башынан сылап коюп колдоп бердик. Эми мунусунда да кийинкисин да антпегиле. Кийинкисинде эмес, булар 10 жылдан кийин деле ушундай кылат. Эгер могу министрдин орун басары, ар бир сүйлөгөнүңүздө эле өзүңүз өзүңүзгө бирдеме тилеп алат экенсиз да. Адистердин баары, мыктылардын баары Ариске кетип калган деп. Анда мен сунуш киргизейин. Аристи кыргыз өкмөтү кылып дайындайлы, келгиле. Эгер баш иштегендердин баары ошол жака кетип калган болсо, баш иштебегендердин баары министрлер кабинетинде отурган болсо, алмаштырбайлыбы ордун? Кандай дейсиз? Кандай дейсиз? Адахан Кимсанбаевич, бул деген ар бир өзүнүн тармактары бар. Ошол тармак боюнча билесиз, булар аристе айлыктары орточо, буга чейин айтып атпайсызбы, 3-4 миң доллар, андай жок. Аристерге бир кескеме бар. Жок, бир ошону бир ага чейин жетем, Адахан Кимсанбаевич. Ошол боюнча эң орточо 65 000 сом алат. Бул 65 000дин ошонун 20 пайызын төлөп берет, ошо где то 50 000, 60 000 сомго чейин алышат. Анан ушул жакшы адистер, чындыгында баягы проектте иштегендер ушул кичине акча таба алайлы деп ошо аристе иштешет. Анан сиз айтып атпайсызбы, ушу 50 миллион доллар, бул деген азыр бюджетте каралган эмес, бул жаңы проект. Кечирип кой, кечирип кой, кечирип кой, кечирип кой. Сиз ушул бюджетте Токто, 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 кечигип келдиң, токто. Бюджетке кирип калган деп аристин өкүлү, сиз айттыңыз, туурабы? Мен айткан жокмун, сиз айттыңызбы? Бул, мен тактап кетейин, бул Дүйнөлүк банктын портфелинде, Дүйнөлүк банктын. Бюджетке кирип калган деп айттыңызбы? Жок, бул Минфиндин бюджети, биз айта албайбыз да, бул Дүйнөлүк банктын портфелинде кирген. Көрдүңүзбү, Чыңгыз мырза, ушул бөлмөдөн чыкпай атып эки жолу калп айтышып атат. Адахан Кимсанбаевич, уруксат берсеңиз. Кое тур, кое тур, Руслан, кое тур. Эми караңыз, мен ар бир оозуңардан чыккан сөздү жазып отурам. Бюджетке кирип калган деп шашылыш түрдө даярдап койдук деген сөз чыкты бул айымдан. Уктуңуздарбы баарыңыздар? Күбө болдуңуздарбы? Эми көрдүңүзбү, заматта башка түшүндүрмө берет. Адахан Кимсанбаевич. Руслан, шашпачы, айланайын. Тартипке эме чакырам. Өткөндө эле сен министр айтпадыбы, министр, кое турчу, айланайын. Сиз эме, мындай эме, сабыр. Ошондуктан биз эгерде өзүбүздүн позициябызды бекем кармайбыз десек, булар да көнүп калды. Макул, кийинкисинде андай кылбай кылгыла, жакшы балдарсыңар, акылдуусуңар, койгула, антпегиле деп, кийинкисинде оңдоп келебиз деп булар убада берет, оңдобойт. Мына ошондой менен Баткен областындагы дал ушундай позиция менен азыр былтыры үйлөрү күйүп кеткен 128 үй бүтүндөй жараксыз болуп отурат. Былтыры Тажикстан менен болгон коогалаңдагы күйгөн үйлөрдүн 128и жараксыз болуп отурат. Анан айтып атат, эмне үчүн десе, кыргыз өкмөтү жооп берип атат, администрациясы жооп берип атат. Эми буларды түрктөр келип берген эле, биз түрктөргө кантип айтабыз деген жоопту берип атат. 128 үй жараксыз бүгүн. Азыр Баткен областына дагы 50 миллион долларды алабыз дейт. Ошол 50 миллион доллардын канчасы айлыкка кетет? Баягы бешинчи компоненттин башын чыгарбадымбы мен сиздерге? Айлыкка кетет, аудиторго кетет, кийинки консультанттарына кетет. Биз, Чыңгыз Азаматович, принципиалдуулугубузду көрсөтүшүбүз керек, дагы четке кагышыбыз керек. Бул келишим, эгерде аларга айырмасы жок ким аткарат. Биз 100% кыргыз өкмөтүнүн мойнуна жүктөлгөн келишимди алып келсин дагы, ошондо биз колдоп берели. Эки кол, эки бутубузду көтөрүп. Түшүнүктүү, Адахан Кимсанбаевич, рахмат чоң. Ушуну. Урматтуу кесиптештер, азыр баяндамачылар өздөрү айтышты. Келишим даяр элек, дорожная карта жок экен. УКМКнын корутундусунда дорожный картаны чыгарышы керек деп жазып атат өздөрү. Ушундай жооптуу мамлекеттик органдар жок, ариске баардыгын жүктөп атат, бирок кандайдыр бир жүктөлгөн каражаттар жарым жартылай азыр вот аристин орун басары өзү айтып кетти. Гранттар бул координациялык кеңеш өзү чечет. Демек, акчаны ариске берилет, андан кийин башка мамлекеттик органдарга бөлүнүп берилет. Биякта жоопкерчилик болбойт, бөлүнөт, бул туура эмес ыкма менимче. Урматтуу кесиптештер, биз ушул маселени уже бир топ жолу көтөрүп атабыз. Башка келишимдерди карап, ушундай эле демилге болгон. Биз Жогорку Кеңештин эң маанилүү функциялардын бири аткарбайлыбы, мурунку мурда түзүлгөн келишимдерди карабайлыбы, аристин аткарылган иши карабайлыбы, кандай дейсиздер? Вот азыр Руслан Сатылганович өзү айтып кетти, биринчи компоненттин аткарылууда, компоненти аткарылууда дейт. Ушул биринчи компонентти арис аткарып атат, туурабы? Анда биринчи компонентти карап көрбөйлүбү? Күн тартибине кийинки отурумга же андан кийин киргизип коелубу? Баарын кылдаттык менен карап, кандай аткарышты, эмне кылышты. Анан кийин Аристин ролу кандай болду, акча каражаттар туура багыттарга жумшалганбы же жокпу, ушул жагынан биз бааны берип, корутундусу жасап, анан кийин экинчи компонентке биз уже уруксат беребиз же бербейбиз, чечимди кабыл алайлы. Азыр Адахан Кимсанбаевич мындай кескин сунуш киргизип атат, четке кагалы деди. Бирок четке какпай, балким, эме перенос кылбайлыбы, кийинки отурумга эмес, жакшылап алар даярдап, биринчи компонент боюнча бизге отчетту берип, баяндаманы жасап, анан кийин биз чечимди. Чыңгыз Азаматович, четке кагалы деген жокмун. Мен айттым, акчаны алганды аткаруучуну жооптуу мамлекеттик ишканаларды белгилемейинче токтотуп, четке кагалы дедим. Аркага кайтарабыз. Анда ушул сунуш менен мен добушка коем. Ооба, айыл чарба министри болобу, жол министри болобу, ошолордун баарына мойнуна жүктөш керек бул берилип аткан акчаны. Анда корутундубузга ушундай жазып коелу, Адахан. Чыңгыз Азаматович, уруксат бересизби бир? Келиңиз. Чыңгыз Азаматович, урматтуу депутаттар, сиз өзүңөр билгендей, биз Баткен областын өнүктүрөлү деген ой. Чындыгында бюджеттен да 500 миллион сом каралып атат, ал аз. Буга чейин Дүйнөлүк банк менен сүйлөшүп атканда, экинчи компонентинчи, баягы региональный экономический развитие, башка регионду өнүктүрөбүз деп аткан. Биз ага болбой, жок, Баткенди баштайлы, Баткен дегенде ушул алыс район, ошол үчүн анан сиз бул шылтоо. Жок, Чыңгыз Азаматович. Сиз эме мындай забалтывать этип коюңуз, биякта эме подмена болуп атат. Баткенге сөзсүз түрдө биз жардам берип коюшубуз керек, сөзсүз түрдө, 100% биз баарыбыз колдоп атабыз. Бирок аткаруучу ким? Азыр суроолор толтура эме беришти, туурабы? Анан кийин туура эмес силер аныктап атасыңар. Биякта депутаттар көпчүлүгү айтып атат, тиешелүү мамлекеттик органдар аткаруучу катары болуш керек. Президенттин өкүлү. Чыңгыз Азаматович, мен Рахмат, чейин бир түшүнүктүү. Бир аягына. Чыңгыз Азаматович, мен суранат элем сиздерден, маселени күн тартибинен алып туруңуздар баягы такталганга чейин. Кийин бул маселелерди биз сиздерге кошумча неме даярдап келели. Азыр бүгүнкү күн тартибинен алып коюу боюнча мен суранат элем. Рахмат. Урматтуу, ушундай добушка коем. Урматтуу кесиптештер, киргизилген депутат биздин кесиптештерибиздин сунуштары менен эске алып, кошумча алымчалар менен добушка коем. Ким макул? Ким каршы? Каршы жок. Кабыл алынды. Рахмат чоң.